Көрсөтөбүз атты. А, жаныбар эй. Мына күлүктүгүн караңыздар эй. Укмуш чуркайт экен. А, келатат, келатат. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Ноокендин мына Дамаш айылында турабыз. Мынау оң тарапта Камчы акабыз ханды минип турат. Бул жакта Нуралы акабыз. Нуралы ака өзүнүн атында. Буюрса, бул атты быйыл улактарда көрүп жүрдүк. Мына эки ат буюрса сатууда. Азыр бир четте маалыматын алабыз. Биринчи кайсыдан баштайлы, Нурал ака? Тарта, кайсыдан бери болсо маалымат ала беребиз. А, жерди Будендан баштайлы. Мына анда маалымат өзүңүздөн болсун, а. Будендун жашы жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Жазгы 2 асы бул. А, Бою жакшы. 1,60. Улак үйүрү бар. Мына Быйыл достор. үйүрдөн келгенден кийин өзүм сатып алгам. Буну Будендун таги өзү Бишкектен келген. Бишкектен үкелери менен бу жерде мына улаш абам алып айгырга койгон. Улаш абамдардан мен жазда айгырдан келгенден кийин сатып алдым. Анан өзүм чаап ойноп, кичине багып, бир эки улак салып ойноп көрдүм. Өскөн аканын улагында чаап жүрдүңүз, а? Ооба. Андан кийин дагы бир улакта видеолорун көрдүм, ортодо жакшы жараган экен. Жакшы эле жараган. Кудайга шүгүр. Баргандары жакшы. Жакшы. Мына достор, жаңасы ошондо. Жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Бою 1,60ка тартып аласыздар. Ден соолугу, путу колу жакшыбы? Таптаза, ишик бишик ашыкча нерсеси жок. Жеп ичиши өтө жакшы кору. Жакшы. Куурч, күлүк. Мына. Айып жери болсо айтабыз. Айып жери болсо билбейм эми, айыбы мага мен сезбедим айып. Байкалбады. Байкалбады. Качантан бери колдо өзү? Айгырдан кайсы маалда келет? Августтабы? Августтан бери мен. Августтан бери мына. Өскөн аканын улагында арыгыраак болчу ат. Арыгыраак болчу. Азыр туруп калдык. Туруп калдыбы, а? Ооба. Жакшы багыпсыз. Мына атты багып коюптур достор. 4 жашка кандай ким кандай баа берет? Бою 1,60ка тартып аласыздар. Улактарда жакшы эле результат кылып жүрөт азыр. Эми эмне дегенде азыр жаш, салган жагыңа кирип бара берет. Тарбия керек жаш нерсеге. Абайлап. Болду, ушундай токтотум. Аттын кабагы, достор. Бул жанагы данчактарга окшош экен өзү негизи, э? Өзү Буден деп алган. Ошо үлкөндөр дагы ошо Буден деп кылышкан. Эми Так өзү Буден. Будёндо дагы канча дагы бир аттын каны бар дейт да. Спортивный ат да. Ооба. Жоош. Көкүрөгү. Буту колу тазабы? Таптаза. Ишик пишик эч нерсеси жок. Арт жагы. Аксаасы, башкасы эч нерсе жок. Бул Нурал ака, кой берсек кандай болот? Болот? Болобу? Болот. Анда ушул жерден ошол жака кой береличи. Ошол жерден кой берейин. Ушул жерден кой Ушул жерден кой беребиз. Эми колдон келишинче көрсөтөбүз атты. А, жаныбар эй. Мына күлүктүгүн караңыздар эй. Укмуш чуркайт экен. А, келатат, келатат. А, мына. Буюрса, тормоздары өтө жакшы экен, а? Зор эле, кудай кааласа. Бирок такалары эскирип калыптыр. Мына бир Ооба. такасы кетти дагы окшойт го. Кеч күздө такаланган эле. Ошол боюнча турат. Ошо боюнча эле. А, жакшы. Бул демек кулунду бээлерде жүрдүбү? Ооба, кулундулар деле жүрдү. Кулун тиштебейт. Кулуну тиштебейт. Ошо акемдер түгөл акем айгырга коюп буйруп. Ошондон айгырдан алдым ошо балар. А, жакшы. Мына. Достор, улактагы видеосу болсо керек, а? Бар. Үйүндөгү коюлганыкы бар. А, жакшы. Аны Мынакей. Кошобуз. Акчасын айтпа да, акчасын жакын эле койдум. Кичине тыйын керек зарыл. 350 000 сом кам болот. 350 000 сом, достор. Ат стоит. Алган адам рахмат айтат. Мына буга чейин дагы күчтүү аттарды минип жүргөн, сатып жүрүшкөн. Буюрса, жакшы эле баа койдуңуз.